Келем, алып эне. Албайм, албайм. Мына эми чай туура ичебиз. Чай эле да. Эмнеге болбойт жаңы жыл тосгонго, айтчы? Эми мен качан болбойт дедим? Жаңы жыл тосуп эле атпайбы, болот. Айтып атышпайбы, Молдобек. Жыл алмашып атат, календарь алмашып атат, цифра алмашып атат, анан сен да алмаш деген сөз да. Мисалы, бажеке, сен карасаң, дайыма эле ичип эле жүрөсүң, 2023тө ичпе, сен да алмаш. Окуюн, мынча китепти бүтүрөйүн, мынча спорт барайын, мынча сабакка барайын, момунча илимди жүктөнөйүн, момунча каражатты үйүмө топтоюн, өзүм мына жылы болсо үй алайын, машина алайын, елканы тегере берген каяктагы жаңы жыл. Жаңы үйлөнгөн жубайларга жаңы жылым бакыт берсин, бакыт берсин. Чай да. Жылым келсин элге. Сен эмне максат койдуң? 2023-жылы болду, аракты токтотом. Ай, Алмаз, жанагы тамекиңди токтот. Күнүнө эки пачкадан жейт экенсиң, өпкөң калбай калмай отур. Максат, ай, сен наша чеккениңди токтот, айланайын. Уялбай дагы намаз окуп коет экенсиң. Асель, жана кукси деген немени эң эле көп жейт экенсиң. Ай, жей берчи ал. Азамат, сен көп сараңдана бербечи. Алла Таалам сараңдарды жаман көрөт, билесиңби? Каяктан билесиң аны? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Келсин жаңы жылым келсин, элге бакыт талай берсин, аруу сезим, тоң сезим.